Россиянын Зеленоград шаарында кыргызстандык 43 жаштагы Анарбек Өмүржановду белгисиз адамдар ур токмокко алышкан. Анарбек Өмүржанов алган жараатынан улам ооруканада каза болгон. Каза болгон жарандын жакындарына мекендештери тарабынан 50,000 рубль акчалай жардам чогултулган. Анарбек Өмүржановдун сөөгү кичи мекени Токтогулга жеткирилип, бүгүн акыркы сапарга узатылды. Ошол эле учурда 21 жаштагы дагы бир кыргызстандык жаран каза болду. Каза болгон жаран Баткен областынын Лейлек районунда 1997 жылы туулган. Маалыматка караганда каза болгон Алибек Москва дарыясынын жээгинде эс алып жүргөн. Ал сууга башы менен секирип түшүп, башы катуу урулуп, мойнун сындырып алган. Алибек ооруканага жеткирилип, тилекке каршы дарыгерлер анын өмүрүн сактап калган эмес. Алибектин артында апасы жана бир тууган эжеси калды. Анын жакындары көңүл кош эмес жарандардан жардам сурайт. Жардам берүүнү каалагандар болсо 42-76-38-01, 22-33-89-11 Сбербанктагы эсебине каражат которуусун өтүнүшөт. Токмок шаарындагы христиандардын мүрзөсүндөгү эки көрүстөндүн ортосунан эркек кишинин жансыз денеси табылды. Бул тууралуу Чүй облустук ички иштер башкармалыгы маалымдап, дене чирий баштагандыктан анын улутун жана жаш курагын аныктоо мүмкүн эмес экенин белгиледи. Маалыматка ылайык, адамдын жансыз денеси ушул жылдын 21 июлунда табылган. Ушул күнгө чейин аты жөнү аныкталбай жатат. Анын денесинде кыйнап өлтүргөн белгилер бар. Бою 1.65-1.70 см, чачы кара, кыска, оң акырегинде сынгандан кийин операция жасалган. Маркумдун үстүндө кара түстөгү спорттук костюм, кара түстөгү спорттук шим болгон. Анын жанынан боз түстөгү топу жана кара түстөгү кызыл гүлдүү көлөч табылды. Токмок шаардык милициясы кылмыш жана жаза кодексинин 97 беренеси менен кылмыш ишин козгоду. Маркумду тааныгандар, ал тууралуу билгендер жана кылмыш тууралуу уккандар болсо 0701-1552-57 же болбосо 0312-6072-26 номерлерине же 102 кыска номерине кайрылса болот.